Ассалому алейкум, ардактуу «Ош Кабар» YouTube каналынын көрүүчүлөрү, кадырлуу биздин катталуучулар! Бүгүн 2022-жылдын 20-февралы, биз Ноокат жылкы базарындабыз. Адаттагыдай бүгүнкү баалар кандай, «Ош Кабар» YouTube каналы менен чогуу көрө аласыздар. Каналга каттала элек болсоңуздар, катталып коюңуздар. Биз ар дайым базардагы болуп жаткан реалдуу гана бааларды сиздерге жеткирип беришке аракет кылабыз, туугандар. Мына, чоң ат баа болуп атат. Хожакбардын аты баа болуп турат. Азыр канча беришип атат, ушудан чыгарылышыбызды баштайбыз, туугандар. Жалпыңыздарга таанымал Улук мырза баа кылып жатат. Ушул ат. Кичине кичине тойлар. Канчага чыкты? Канча бердиң? Жок, бир бүт келиңде тартпайт. Бер келиң. 800 жашар ат экен. Адамдар тизесинен келип калды. 300 000 сомго чыгып калды мынакей. Бою 1,75тен өйдө, 8 жашат. Кошобуз деп калды. Эмне деген канал, ака, сиздики? Ош Кабар. Кошкор? Атка жабышса эле шат келемин. Ош Кабар. Ош Кабар. Өтүп кетелин, өзү. 340 000 сомдо мына Адыл ака кошту келип эле. 340 000 сом. Ана кылганым жок. 350 бересиң. Yok. Азыр берин, ey. Masalan, ha хорошо. Bak bak. Bak. 350. Uzan 350. Bak. Bak. Bundan satarız. Канча кой бермеди? 20 кой бермеди. Өзү 400 000 деген экен, 350 миңге жетип калды. Жолуна коюп берем деп турат. Жаш кандай экен, жашы? 8. Bak. Ne карай? Bak. Bak bereke. Kursamıza. Bak bereke. 6000. Bak bak. Бар деп. Бар деп кой. Болду береке. Канча бүттү, кажеке? 70. 370 000 сомго мына сатылды. Мына кара байыр издегендерге. Жаш канчада аттын? Жазгы 6га чыкма. Эмнеси бар? Улагы, иши, үйрү. Улагы бар. Ишке кошулган эмеспи? Баасы канча аттын? 200 кеми бар, 200 000 кеми бар экен. Кызыккандар болсо, телефон номерин да айтып өтөбүз. Номер канча менен? 0709 менен. 186 493 номери менен байланышсаңыздар болот, мындай кара байыр издегендерге. Бул ат тууралуу дагы маалымат алып бөлүшүп өтөбүз. Кара байырбы? Канча деп атасың сен баасына? 130, 130 миң сом деди баасына. Жаш кандай экен? 8? 8 жаштагы ат. Несі бар эми, үйрү, иши? 2 жыл үйүрдө жүргөнбү? Ош жакта. Номерди айтайынчы. 0222 12 33 08 08 номери менен байланышсаңыздар болот, туугандар, көрүңүздөр. 2 жыл үйүрдө жүргөн ат экен. Бул жерде дагы 5 жаштагы ат турат, Россия. Жоон экен жаныбар. Кулакка бир-бир салынганбы же салына элекпи? Жан келгенби же? 2 жыл болду келген. Үйрүчү үйрү. Үйрү барбы? 300 миң дедиңиз. 300 миң сом кеми бар экен, туугандар. Номериңизди айтыңчы, кызыккандар болсо байланышсын. 05 0501 менен 02 02 38 41 38 41. Ден соолугу таза, 41 номерине байланыша бересиздер. Көрүңүздөр, жакса алып калыңыздар, туугандар. Жоон жолпусунан келген российский породадагы ат экен. Бул аттын баасыны 85 миң сом деди. Жаш кандай? 3 жаш. Номерин айтып өтөмүн. Арзан 0772 менен 81 30 14 номерине бышт издегендер кайрыла бересиздер, туугандар. Бул аттын баасыны 120 миң сом деди. Жаш кандай эми? 4 жашар. 4 жашар, жаңасы. Жаңасы экен, 120 миң сом. Несі бар эми, улагы, иши? Ишин билбейм мен. Мынакей көрүңүздөр, жакса ээсинин номерин калтырып өтөбүз. Теке улактарга чабылуутабы эми? Чабылууда, теке улактарга чабылууда. Номериңизди айтыңчы. 75 менен. 0775 менен 15 15 48. 15 15 48 номери менен байланышсаңыздар болот. Ушундай ат издегендерге. Бойда чак экен, а? Көрүңүздөр, жакса ээси менен байланышып алып калыңыздар. Жоон жолпусунан келген ат экен мынакей. Канча жаш? 7 жаш. Жазга 7. Улакка чабылып жүрөт, салынып жүрөт. Эми баасы жакыныраак канча дейсиң баасына? Баасына эми 400 дейм. 400. Баасы 400 миң сом кем болот экен. Кызыккандар болсо телефон номерин айтып өтөмүн улактын атынан. Номерди айтыңчы. 79 0779 менен 02 24 84. 02 24 84 номери менен байланыша бересиздер. Улакка ат издегендерге. Же иши да, үйрү да барбы? Бар, жок бар. Универсал ат экен да. Торпок улакта чабып жүргөнүңүздү көрдүм эле өзүм. Кара байыр. Бул ат тууралуу маалымат алсак, канча жаш бул? 6-номер. Жазга 6. Жазга 6. Улакка салындыбы, чабылдыбы же чабыла элекпи? Баасычы? 160, 160 миң сом кеми бар экен. Номер канча менен? 507 менен. 0507 менен 290 290 433 номерине байланыша бересиздер. 6 жашта кара байыр экен. Реалуу болуш үчүн сатылган бааларды да көрсөтүп өтөбүз. Мына 100 миң сомго сатылыптыр. Жаш кандай экен орус аттын? 5 жашар. 5 жашар ат экен ушул, мынакей туугандар. Эми бул жаш кандай болуп калат ошондо? Бунан баасычы, баасы? 300 миң кеми бар, 300 миң сом кеми бар экен. Порода кандай эми? Россия. 60-тын тегереги экен, бой? 60, 66. 66бу? 65 экен бою мынакей. 300 000 кеми бар. Телефон номерин айтып өтсөк кунанын ээсинин. 505 менен. 0505 менен. 00. 00. 97 96. 97 96. Жоош окшойт, э, жаш бала минип турат. Колго жоош экен, туугандар. Баа болуп турат. 92 000 сом баа берип турушат экен. Сатылды. 5 жашар ат мына 92 000 сомго сатылып кетти. Бул ат канча жашат? Жашы? 7. Улакка чабылып ишке иштетилгенби же иштетилген эмеспи? Пулучу, пулу? 130, 130 000 сом кем бар. Бурчумда жамбашында 130 000 деди аттын баасын. Мынакей көрүңүздөр, жакса. Номер канча менен? 507. Канча? 507. 0507 менен 24 32 52. 52 номери менен байланышсаңыздар болот, туугандар, жаккан болсо. 3 асыят экен. 120 000 сом деди. Кара байыр элеби? Баасы 120 000 деди ушул атты ошондо. Бул токулуу тай канча экен? Такаланып тура. 85 000 кеми бар экен. Жаш кандай жашы? Кунан экен да. Номер канча менен? 0559. 0559 менен 57. 57. 77. 77 96 номерине кайрыла бересиздер мындай кунан издегендер. Мунун пулу канча бунун? 60 000ге бермейт. 60 000ге. Жашычы, жашы? 2 жашар, 3 жашарга чыкмады. Жазга пышты. 60 000 баа кылышты, берилбеди. Өзүңүз канча дедиңиз анда? 100 дедим. 100. Ээси 100 000 дептир. Жоош окшойт, анда береңиз минип турат. Кайдан өтүп кетебер? Кепме. Жооштугу жоош экен. Номерди калтырабызбы? Жок, сатып. Клиент барбы азыр? Клиент ушул жерде экен мынакей, туугандар. Бул ат тууралуу маалымат алсак. 4 жаш дедиң, э? Ооба, 4 жаш. Баасы канча эми? 250 кеми бар. 250 жакшы элеби кеми же жакыныбы? Түзүк эле, жакшы эле кеми бар деди. 250 000 сом деди. Ушундай ат издегендерге номерин дагы калтырып өтөбүз ээсинин. Эми минилдиби бул? Така барбы? Така бар экен, а? Такалары бар экен. Колго жоош элеби өзү? Кичине аңгыраак. Аңгыраак. Үйүрдө жүргөнбү? Номер канча менен? 999 0999 менен 19. 19. 09 65 19. 09 65 19 номери менен байланышсаңыздар болот. Мына үйүргө ат издегендерге экен. Мына Хажак бар. Улатты, улагы бар деди. Көрүңүздөр. Бой канча чыгат мунун? Бой канча чыгат экен? 68 чыгып калат экен. 68, 70ке таталап калат экен да. Жашы? Жашы жазга 5 жашар. Жазга 5пи? Кандай улактарга жакшы улагы? Менден 13 жашар. Көрүңүздөр, улак ат издегендерге. Мына төштөр. Бул ташайт го жаныбар. Баасы канча эми улактын атын? 500 кеми бар дейт. 500 кеми бар. Кандай улактарга салынды эми? Любой топко барат. Топко барат. Любой топко барат деди. Кечээ мисалы. Кечкурун куттан кече чабып. Каерде, Кызылдабы? Алып качты түгө. Алды каш. Үкмөттө. Номер канча менен кызыккандар болсо? 3 5 менен. 0555 менен 15. 15 55 53 номери менен байланыша бересиздер. Улак ат издегендер. Салып көрүп алса да болот экен да топко. Каалагандай кылып. Айгырлар ham bor, чоң. Үйүрү дагы барбы? Жок, башка айгырлар. Башка? Владимирскийлер. А, владимирскийлер келдиби азыр? Жаңы поступление болдубу? Жок, эскилерде бар бир эките. Эскилерден бар экен, кайрыла бересиздер. Дагы чоң аттар үйдө бар деди, туугандар. Бул салынып чабылыптыр. Мына жерде табыргысы менен турат, бышты. 20, 20 000 доллар экен. Номер канча менен? Табыролууларды издегендерге. 77 менен. 07. 10 47 59. 77 менен 10 47 59 номерине байланышсаңыздар болот. Мындай бир аз арыгыраак экен үйрөтүлгөнүнө. Бутай канча экен? 200. Жашы кандай мунун? Полторашка. Канча келди базарда? Сурап атышат. Номериңи айтчы. 700 менен. Жаккан болсо 0700 менен 30 12. 30 30 12 номери менен байланышсаңыздар болот экен, туугандар. Мунун жашы кандай? 1 жашар. 1 жашар. 1,5 болсо керек бар, жазгы 2 жашта. Августтарга 2 жашар. Августтарга 2 жашар. Кечиракпы? Баасы кандай эми? 200 кам бар. Баасы 200 миң кеми бар. Каяктын жылкысы? Россиядан. Россиядан келгенби? Данчак. Данчак издегендерге номер канча менен? 220 менен. 0220 менен 85 18. 85 18 18 номери менен байланышсаңыздар болот. Эми чыгарылышыбызды улай мындай бээлердин дагы бааларын билип өтөбүз. Бул канча жаш бе? Жашы бет. Канчан тууган? Боозбу, кысырбы? Бооз. Баасычы? 200. Бишкектен алып келиптир. Чүйдүн жылкысы экен, туугандар. Баасы 200 миң деди бооз бээнин. Номерин дагы калтырып өтөбүз. Чоң бээ издегендер жазып жатасыздар. Номер канча менен? 0777 менен 21 21 37. 21 21 37. Эми канчаны тууган примерно? Кандай деп алынган? 5ти. 4-тү 5ти тууган бээ экен, туугандар. Издегендер номериме байланышып алып калыңыздар. Номерин калтырып өттүк ээсин. Бул бээ канча экен? 150. Канчаны тууган бээ? Кысырбы же боозбу? Кысыр. Бунусучу? Бунун баасы канча? 100. 100 миң, 150 миң дедим мындай. Чоң кысыр бээлер экен булар. Ушундай бээ издегендер ээсинин номерин дагы калтырып өтөмүн. 0702 62 42 45 номери менен байланыша бересиздер, туугандар. Мына бооз байталдардын бааларын дагы билип өтөлү. Канчадан экен? Мынанысы канча, мунусу канча? Бунусу 75, мынасы 70. Мунусу 75, мунусу 70. Канчага келди эми, берилбеди ушул бээлер? Жаш бээлер экен да. Канчанчы туума эми? Канчанчы туума бээлер? Жаңы. Жаңы ачмабы? Жаңы ачма экен, эке. Ушундай жаш бээ издегендерге тартып кой деп жазгандарга номерин калтырып өтсөк. 0703 менен 967 967 970. 970 номери менен байланышсаңыздар болот, туугандар, мынакей. Көрүңүздөр, 60-80 миң деп атат, 60 миңге берилбептир. Комментарий калтырып коюңуздар, ошого карап тартышка аракет кылабыз. Бул жерде дагы бир бээ турат. Бул кысырбы, боозбу, таксыр? Кысыр. Канча деп атасыз эми кысыр бээни? 120 миң. 120 миң деди. Канчаны тууган бээ эми? 4-тү. 4-тү тууган бээ экен, туугандар. Номерди айтып коебуз, эмне кылайын? 0777 менен 28 19 08 номери менен байланышсаңыздар болот. Мунун баасы канча эми? 100 миң. Байталбы? Байтал экен, 100 000 сом. Канчага берилбеди эми ушул? 68 000 сомго. 68 000 сомго берилбедиби? 68 000 сомго берилбептир ушул байтал. Издегендерге номерин дагы калтырып өтөбүз. 0507. 0507 менен. 83 73 93. 83 73 93 номери менен байланыша бересиздер, туугандар. Каяктан келген бул? Бишкектенби? Бишкектен алып келиптир. Жашына жеткенби, жете элекпи? Жашына жете элек кулунбу эле? Сөөк сабактуу жамбаш экен, кулун экен. Канча деп атасың эми баасын кулундун? 170. 170 кеми бар, 170 000 сом кеми бар экен. Кызыккандар болсо, ээсинин номерин айтып өтсөк: 0779 менен 12 89 84 номери менен байланышсаңыздар болот. Мынакей, бою дагы нарк кулундардын алдында. Ошондо кайсыл айга 1 жаш болуп калат? Жазга. Жашына жете элек кулун издегендерге ушундай сындуу, сыпаттуу. Бул кулундар канчадан экен эми? 85 000ден. Местный элеби же алып келингенби? Чүйдөн алып келиптир. 85 000 сомдон деди бул кулундарды. Жоон жолпу, мындай карчыгалары да жакшы кулундар экен булар дагы. Номериңизди айтың эми, ушундай издегендер менен байланышсын энчиге. 0778 менен 730 737. 737 номери менен байланышсаңыздар болот, туугандар. Жаш кулундарды тартып кой дегендерге аралаштырып тартабыз бул чыгарылышыбызда. Лайк басып, бөлүшүп коюңуздар, туугандар. Ошко бар. Жаш кандай эми мунун? Жашы кулун. 6 айлыктай. 6 айлыкпы? 63 000ге алдым. 63 000ге алындыбы? 63 000ге алдым. 63 000ге алыныптыр. Пайда берсе, сатылат экен мынакей. Номерин да айтып өтөйүн. Мына, алган баасын дагы айтып койду. Номер канча менен? 78 менен. 0778 менен 12 95 90. 95 90 номерине байланыша бересиздер. Мына, алган баасын дагы айтты. Эч ким базарда мынтип алган баасын айтпайт, туугандар. Бул жерде дагы кулундар турат. Канчадан экен кулундар эми? 60, 70, 80. 60, 70, 80. Эмне, Чүйдөн келген булар дагы. Чуйский жылкылар экен, кулундар экен. Жашына жете элек эркек кулундар да эми, а? 80 дегениңиз кайсынысы эми? Булбу? Канчага бербедиңиз ушуну 80 дегенди? Берилбеген ба? 73кө таталап калыптыр айтканыңызга бирок, а? Номер канча менен эми, кызыккандар энчиге? 05 07. 0507 менен 28. 28. 58. 58. 54. 54 номери менен байланыша бересиздер, туугандар. Мына, жамбаштарынан да алып көрсөтөм. Чүйдөн алып келинген кулундар дедиз. Кызыккандар болсо, номерине кайрыла бересиздер ээсинин. Ушу канча болуп атат эми? 20 деп атабыз. 20. Эркек тургачыбы? Эркек кулун 20 000 сом. Базар канча берип атат? 10дон баштап 13, 12 ар кыл берип атат экен да. Мына, базарда эң кичине тайлар, кулундардын бааларын дагы жеткирип өтөбүз. Урматтуу көрүүчүлөр, ушуну менен бүгүнкү чыгарылышыбызды жыйынтыктайбыз. Лайк басып, бөлүшүп коюңуздар, комментарий калтырыңыздар, биз ошого карап тартып беребиз. Саламатта калыңыздар.